Ар бир кесип маанилүү. Кесипти билдирүүчү поз, кер мүчөсү уланган зат атоочтор. Эсиңе тут. Эмне? Иш. Ким? Ишкер. Эмне? Илим. Ким? Илимпоз. Эмне? Кызмат. Ким? Кызматкер. Эмне? Өнөр. Ким? Өнөрпоз. Кесипти билдирген сөздөргө кер, поз мүчөлөрү жалганат. Бул адам көп окуп, иштеп, илимий изилдөөлөрдү жүргүзөт. Ал ойлонгонду жакшы көрөт. Бул ким? Илимпоз. Бул адам жер айдап, буудай өстүрөт. Ал эмгектенгенди жакшы көрөт. Бул ким? Фермер. Бул адам ар кандай ролдорду аткарат. Ал киного да тартылып, ошондой эле театрда да ролдорду аткарат. Ал ар кандай ролдорду аткарганды жакшы көрөт. Бул ким? Актер. Бул адам абдан жоопкерчиликтүү. Ал ишканаларды ачып, адамдарга жардам берет. Ал адамдарга жардам бергенди жакшы көрөт. Бул ким? Бул ишкер. Бул адам чет өлкөдө иштейт. Кыргызстан менен башка чет өлкөлөрдүн ортосунда байланыш түзүп турат. Ал Кыргызстандын жарандарына жардам бергенди жакшы көрөт. Бул ким? Элчи. Бул адам мыйзамдар менен иш жүргүзөт. Ал адамдарга кеңеш берип, алардын укуктарын коргойт. Ал адамдардын укугун коргогонду жакшы көрөт. Бул ким? Бул укукчу. Сүйлөмдөрдү толуктагыла. Элчи кандай болушу керек? Күжүрмөн болушу керек, анткени ал элдик намысты коргойт. Ишкер кандай болушу керек? Жоопкерчиликтүү болушу керек, анткени ал ишканаларды ачып, адамдарга жардам берет. Укукчу кандай болушу керек? Сабаттуу болушу керек, анткени ал адамдардын укугун коргойт. Фермер кандай болушу керек? Эмгекчил болушу керек, анткени бул кесип чыдамкайлыкты талап кылат. Актер кандай болушу керек? Таланттуу болушу керек, анткени ал ар кандай образдарды жаратат.